біздің жана мақұл қаршы деген проценттік көрсеткіштерге тоқталып кетсеңіз. Азыркы уақытта онлайн режимде асулардан маалыматтар келіп жатат. Сіздер өзіңіздер дағы сайтты көре аласыздар. Бұл маалыматтарды. Азыркы учурда біз маалыматтарды біздің автоматтық урналардан алып жатабыз онлайн режимінде. Бұл маалыматтар біз айтқан жаңа ESS шайлоу GovKG сайтында жайғаштырылған маалыматтар улам-улам жаңылып турат. Азыркы учурда жалпы республикабыз бойынша референдумда бардық референдум қатысушыларының санынан 42 бүтін 107 пайызы дауыс беріп, жалпы 1 199 941 шайлоочу референдумдан дауыс берді. Региондар бойынша қысқаша айтып кетсек, Бишкек шары бойынша 43 пайыз референдум қатысушылары дауыс берді референдумға. Ош шарында 28 бүтін 144 пайыз, Жалабад областы бойынша 45 бүтін 194 пайыз қатысып, Исык-Көл областы бойынша 40 бүтін 10-11 пайыз референдум қатысушылары дауыс берді. Нарын областы бойынша 46 бүтін 114 пайыз, Ош областы бойынша 43 пайыз, Талас областы бойынша 48 бүтін 144 пайыз, Чуй областы бойынша 38 бүтін 132 пайыз, Баткен областы бойынша 42 бүтін 112 пайыз референдум қатысушылар дауыс берді. Дауышқа қатысты. Четүлкөдө жалпы саны менен 897 жараныбыз дауыш берүүгө катышып, бул 6.41 пайыз түзөт. Макул жыйынтык боюнча макул каршы айтып кетсеңиз. За против. Аталган сандан макул жана каршы дауыш бергендерди айтып кетет элем. Азыр техниктер даярданып атат. Бир 10 мүнөт мурда алган маалыматтар боюнча республикабыз боюнча катышуучулардын санынан 80% референдум катышуучулары макул деп референдумга чыгарылган конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбооруна макул деп добуш беришти. Ал эми 16% каршы деп беришти. Бирок бул сандар азыр биз акыркы маалыматтарды алганда дагы бир жолу жаңырылат. Каков процент явки избирателей по референдуму и сколько человек проголосовали за референдум, сколько против, пожалуйста? На текущее время данные постоянно обновляются. По последним данным, которые вы тоже можете наблюдать на сайте ESS Shailo.gov.kg, всего на референдуме проголосовало, прошу вас, эти иллюстрации. Жыйынтыгын көрсөтүп койсоңор. Жүрүшүн. Жүрүш. Ар бир мүнөт сайын өзгөрүп турат биздин маалыматтар. Анткени онлайн режимде келип атат. По последним данным число проголосовавших избирателей составляет 1 191 432 участника референдума. Процентное соотношение будет. По данным, которые мы озвучивали
несколько минут назад, это составляет 42%. По регионам. Дело в том, что на сайте уже в онлайн-режиме уже идут другие цифры. По регионам данные на 10 минут назад составляют по Бишкеку 42% участников референдума приняло участие в голосовании. По Джалалабадской области 44% участников референдума, включенных в списки, приняло участие. По Иссык-Кульской области 39%, но уже в процессе нашего прямого эфира эти цифры менялись. По Нарынской области 46% участников референдума. По Ошской области 42%. По Талаской области 47%. По Чуйской области 38,27%. По Баткенской области 42%. И по МИД свыше 6%. Вот сейчас уже появились еще обновленные данные. Я, пожалуй, повторю еще раз на русском языке, поскольку данные уже несколько отличаются. По референдуму осталось незначительное количество необработанных, не поступивших данных СОСУ. Это порядка 30-40 участков. Итак, всего по республике обновленные данные. 42% участников референдума проголосовало, 42,07%. По Бишкеку обновленные данные 43,4%. Ошская область после обработки дополнительно еще участков 28,44%. Да, по городу уж, прошу прощения. Джалалабадская область 45,94%. Иссык-Кульская область 40,1%. Нарынская область 46,14%. Ошская область 43%. Талаская область 48,44%. Чуйская область 38,32%. Баткен 42,12%, и по МИДу 6,41% принявших участие. А сколько человек проголосовало за и против? По данным, которые обновились только что, за принятие проекта закона о внесении изменений в Конституцию Кыргызской Республики проголосовало 948 084 участника референдума, против 183 565 участников референдума. В процентном соотношении еще данные будут представлены, но данные на несколько минут ранее составляли около 80% участвовавших в голосовании проголосовали за принятие проекта закона о внесении изменений в Конституцию и около 17% против. Эми шаардык кеңештердин депутаттарын шайлоо боюнча жыйынтыктарга токтолуп кетсеңиз, катышуу пайызы канчаны көрсөттү жана ушул Бишкек жана башка чоң-чоң 1-2 шаардын мисалында кайсы партиялар кандай пайыздык көрсөткүчтөр менен алдыда келе жатат, ошол жөнүндө токтолуп кетсеңиз. Да. Шаардык кеңештери боюнча биринчи мен жалпы маалыматты айтат элем, ошол жергиликтүү кеңештердин шайлоосунда жалпысынан республика боюнча 44 шайлоочулардын санынан 44,8% катышты добушта. Областары боюнча токтолуп кетейин кыска. Талас областы боюнча эң жогору катышуу болду. Бул жерде 47,66% шайлоочулар добушка катышты. Жалалабад областында 47%. Эсекол областы боюнча 44,79%.
шайлоочулар катышты. Нарын областы боюнча дагы ушундай сан болуп атат. Ош областы боюнча 44.08% пайыз. Бишкек шаарында 42.58% шайлоочулар катышты. Баткен областы боюнча 42.03% катышты. Жергиликтүү шайлоого ал эми Чүй областы боюнча 41.11% шайлоочулар добушка катышты. Шаарлар боюнча маалыматты көрсөтөсүзбү? Бишкек шаардык кеңеши. Бишкек шаардык кеңешин көрсөтүңүз. Бишкек шаары боюнча 132 000 шайлоочу катышты. Жалпы саны 211 шайлоочу. Азыр сиз партиялардын алдын ала жыйынтыктарын көрсөңүздөр болот. Биринчи таза Кыргызстан. Биз жана бюллетенде кандай иретте турду ошол боюнча кетели. Таза Кыргызстан саясий партиясы 570 добуш алды. Актив саясий партиясы 173. Улуу Кыргызстан партиясы 1779 добуш алды. Республика Ата Журт саясий партиясы 30969 добуш. Партия Зеленых Кыргызстана деген саясий партия 575 добуш. Народно-демократическая партия Кыргызстана деген саясий партиясы 740 добуш. Демократ саясий партиясы 1658 добуш. Кыргызстан коммунистик партиясы 1186 добуш. Алам партияларга кирбегендердин партиясы 694 добуш. Кыргызстан саясий партиясы 12124 добуш. Мекеним Кыргызстан саясий партиясы 16909 добуш. Өнүгүү прогресс партиясы 19723 добуш. Жаңы доор саясий партиясы 1635 добуш. СДПК Кыргызстан социал-демократиялык партиясы 32295 добуш алды. Ал эми баарына каршы 3452 добуш берилди. Бул Бишкек боюнча. Ушуну эле расмий тилде да кайталап коесузбу? А скажите, вообще, каков процент явки избирателей вот в местные кенеши? И потом отдельно остановитесь, пожалуйста, по городским кенешам. И кто сколько получил количество голосов из партии? Ну, на выборах депутатов местных кенешей в целом по республике приняло участие 44,08% избирателей. В целом это 1 019 816 избирателей. При этом по выборам депутатов городских кенешей цифра составляет 43,48% и 255 520 в числовом выражении избирателей приняли участие в городских кенешах. Если мы рассмотрим по городам, ну, пожалуй, начнем с Бишкека. Прошу показать итоги по Бишкеку еще раз. Да. Результаты распределения голосов избирателей, поданных в Бишкеке. Мы получаем эти данные так же, как и вы, в онлайн-режиме. Значит, в целом в Бишкеке, прошу, ниже, нет, выше, общее количество. В Бишкеке, значит, голосовали 129 705 горожан на выборах в Горкенеш.
недействительных бюллетеней 5223. Значит, как распределились результаты голосования? Начнем по порядку, как партии стоят в бюллетене для голосования. Значит, партия «Таза Кыргызстан» 570 голосов, партия «Актив» 173 голоса, «Улу Кыргызстан» 1779 голосов, «Республика Атажурт» получает 30969 голосов, партия «Зеленых Кыргызстана» 575 голосов, Народно-демократическая партия Кыргызстана получила 740 голосов избирателей. Партия Демократ 1658 голосов. Кыргызстан Коммунистик Партиясы 1186 голосов. АЛАМ, партия беспартийных, 694 голоса. Партия Кыргызстан 12124 голоса. Мекеним Кыргызстан 16909 голосов. Өнүгү Прогресс, политическая партия 19723 голоса. Партия Жаңы Доор 1635 голосов. И партия СДПК, социал-демократическая партия Кыргызстана 32295 голосов. Против всех списков кандидатов проголосовали 3452 бишкекчанина. Вот таковы результаты по городу Бишкек. Башка шаарлар боюнча дагы токтоло кетесизби? Башка шаарлар боюнча маалыматты дагы бере алабыз деп ойлойм, анткени онлайн режимде баары иштелип атат. Чоң-чоң 1-2-3 шаарга токтолуп кетсеңиз. Мисалы, канча шаар? Проводите местные, конечно, он уже рассказал. Чоң-чоң шаарларды. Канчары ачылып калып тур, канчарын деле айтып коелу. Канчары боюнча. Канчары боюнча 3714 шайлоочу добушка катышты. Бардык участкалардан маалымат толуу менен келдик. Сиз өзүңүз көрүп аткандай, Кан шаары боюнча 6 партия шайлоо өздөрүн талапкерлерин коюп тур. Атамекен саясий социалисттик партия 200 добуш алып тур. Өнүгү Прогресс саясий партиясы 262 добуш. Ак Шумкар саясий партиясы 351 добуш. Республика Атажурт партиясы 1116 добуш. Кыргызстан саясий партиясы 364 добуш. Ал эми СДПК Кыргызстан социал-демократиялык партиясы 1289 добуш. Баарына каршы 77 шаардын тургундары добуш берип тур. Жалабат. Жалабатты айтып кеттиңиз, андайынан айыл кеңештерди айтып ошону менен жыйынтыктайлы. Жалабат шаары боюнча төмөнкү маалыматтар бар. Жалпы добушка катышкан жалабаттыктардын саны 16192 добуштар төмөнкүдөй бөлүнүп тур. СДПК Кыргызстан социал-демократиялык партиясы 5113 добуш. Кыргызстан саясий партиясы 2386 добуш. Атажурт саясий партиясы 2209 добуш. Республика Атажурт саясий партиясы 1567 добуш. Өнүгү Прогресс саясий партиясы 3756 добуш. Атамекен саясий социалисттик партиясы 192 добуш. Улу Кыргызстан саясий партиясы 220 добуш. Ал эми баарына каршы 90 добуш берилди. Эми ушул жергиликтүү кеңештер боюнча, айылдык кеңештер боюнча жалпы жарандардын активдүүлүгү боюнча канча адам шайлоого катышты, добуш берди? Ошону айтып кетсеңиз. Айылдык кеңештер боюнча маалыматтар дагы өзгөрүлүп атат. Ж
Жалпы республика бойынша айылдык кеңештердин шайлоосунда 44.16% шайлоочулар катышты добуш берүүдө. Жалал Абад области бойынша 46.58%, Исыкөл области бойынша 44.61%, Нарын области бойынша 44.69%, Ош области бойынша 44.18%, Талас области бойынша 47.18%, Чуй области бойынша 40.29%, Баткен области бойынша 43.02% шайлоочулар айылдык шайлоого катышты. Также и на русском языке скажите, пожалуйста, какой расклад в местных айылдык кеңешах, какова картина по выборам? На выборах в айылдык кеңеши, а я напомню, что мы избирали сегодня депутатов в 389 айылдык кеңеши. На выборах в айылдык кеңеши приняли участие по всей республике 44% избирателей. Всего голосовали 751 233 избирателя. В процентном соотношении 44.16% избирателей проголосовали на выборах в айылдык кеңеши. По регионам, если есть время, в Таласской области проголосовало на выборах в айылдык кеңеши 47.81% избирателей. В Жалал-Абадской области 46.58%. В Нарынской области 44.69%, в Иссык-Кульской области 44.61%, в Ошской области 44.18%, в Баткенской области 43.02% и в Чуйской области 40.29% избирателей проголосовали на выборах в айылдык кеңеши. Соңунда ушу бүгүнкү өткөн референдум жана шайлоо боюнча жыйынтыктоочу сөзүңүз, андан кийин анан эфирди жыйынтыктайбыз. Азыр бардык шайлоо участкалардан асуунун маалыматтары келе элек. Биз бардык маалыматтар келгенде жыйынтыктайбыз. Бул алдын ала жыйынтыктар деп эсептейбиз. Акыркы жыйынтыктар кол саноо протоколдору менен жалпыланат борбордук шайлоо комиссиясында. Чоң рахмат. Анан эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, биз борбордук шайлоо комиссиясынын атайын борбор маалымат борборунан ушул убакыттарга алынган акыркы жыйынтыктар боюнча маалымат бердик. Ушуну менен ушул бүгүнкү маалымат жыйыныбыз соңуна чыкмакчы. Уважаемые телезрители и радиослушатели, на этом мы завершаем прямую трансляцию с Центральной избирательной комиссии Кыргызской Республики о выборах в местные кеңеши и референдуме о внесении изменений в Конституцию Кыргызской Республики. Об окончательных итогах голосования вы узнаете через несколько дней. На этом у нас все. Всего доброго и до встречи. Саламатта туруңуздар.